Сотторду ротация кылып башка аймакта дагы иштетип көрүү тажрыйбасы бул дүйнө жүзүндө кеңири тараган практика. Мындай орун алмаштырып тажрыйба топтоткон. Жыйынтыгында сот адилеттигине салымын кошо турган тартип кыргыз жергесине дагы жакшы жемишин берет деп айтылууда. Бул бир орунда көпкө чейин иштөө конфликттердин кагылышына алып келиши мүмкүн. Анткени кошуна колоң артырасыз барганда, дос жара артырасыз, ошол маселелер болгондо баягы кыргызда сөз бар эмеспи? Ыймандуу бийде тууган жок, ыймансыз бийде тууган көп деп. Ошол сыяктуу калыс чечим чыгарууга көп тоскоолдуктар жаратышы мүмкүн. Судья Жаналы Батырбеков жакында Ош облусунан Бишкекке которулуп келип иштеп жатат. Ротациядан улам үй бүлөсүнүн жашоо шартын жаңы шаарга ыңгайлаштырган өзгөчөлүгү гана болбосо, негизги милдетим мыйзамга кызмат кылуу деп бекемдейт. Азыр өлкө жетекчилиги сот адилеттигине чоң маани берип жатат. Себеби бул маселеде бир гана адам укугу, мыйзамдуулуктун сакталышы гана эмес, экономиканын өнүгүшү, мамлекетке болгон инвесторлордун мамилеси, ишеничи дагы жатат. Биздин мына сот бийлигинен бизге келип аткан инвесторлордун бардыгы сот бийлигинен зависит этет. Ошол сот бийлигине карап, ошол алардын да инвесторлордун дагы укуктары, кызыкчылыктары сакталабы деген суроолор пайда болот. Ошол биринчи кезекте ошол сот бийлиги кандай, көз карандысызбы, адилеттүү чечимдер чыгарабы деген маселелер коюлат. Ошонун негизинде биздин максат судьялар катары биз ушул Кыргыз Республикасынын өнүгүп алдыңкы өлкөлөрдүн катарына кошулушуна өз салымыбызды кошууга милдеттүүбүз. Өлкөнүн акыйкатчы институтуна былтыр адилеттик издеген жарандардан сот отурумуна катышып калыс болуп бергиле деген 1950 арыз түшкөн. Анын 1600-үнө катышып тиешелүү бүтүмдөрүн чыгарышкан. Сот процесстерине карата мындай миңден ашык кайрылуу бар болуп жатканы бул тармакта көйгөй бар экендигинин айкын далили. Балким ротациядан улам судьялар алмашып, мыйзамды урматтаган мамиле жакшырып иштей баштаса, сот адилеттиги камсыз алышына эле салым болот деп бекемдешет. Бул негизи бул практиканы улантыш керек. Бул жакшы практика. Бардык мамлекет кызматкерлер негизде эл үчүн кызмат кылабыз деп барат да. Ал үчүн эл үчүн болон ал республиканын кайсы аймагында болсо да кызмат кылганга даяр болсо, мында жүзү жарык болот да. Бирок эл арасында соттордун ишмердүүлүгүнө нааразы болгон тараптар да арбын. Эгерде сот процессин алып барып жаткан учурда мыйзамды бузуп же тараптардын бирине орой мамиле кылып, калыстыктан тая турган болсо, соттун адилеттигине күмө санагандар тартип комиссиясына кайрылышса болот. Албетте, эгерде ошол соттор судьялардын үстүнөн түшкөн кайрылууда көрсөтүлгөн жагдайлар аныкталып калса, дисциплинардык жоопкерчиликке албетте соттор тартылат. Ал түрлөрү болуп, биринчи жана эскертүү, анан сөгүш жарыялоо, ошондой эле кызмат ордунан мөөнөтүнөн мурда бошотуу жөнүндө чечимдер кабыл алынат. Белгилей кетчү нерсе өлкөдө соттордун көз карансыздыгы мыйзам менен корголгон. Мындан улам судьянын чыгарган соттук актысына карата даттануу болсо, ал маселени тартип комиссиясы карай албайт. Комиссия бир гана судьянын жүрүм-турумунда же кызматтык этикасында орой, адам укугуна шек келтирген жагдайлар катталган болсо, ошону гана териштирет. Тариел Чуңгулов, Чыңгыз Жумагулов, Азамат Кыдыр Токтоев, Ала Тоо 24.